Достор, кандайсыздар? Жаңы сайтка кирип жатам. Электронный почта жазабыз, пароль бул жерге тийбейбиз, анан регистрация болуп алабыз. Анан ушундай кылып кирип алабыз, достор, кирип алабыз. Бизге VIP 1 тарифи ачык. VIP 1 тарифин алыш үчүн 5 доллар салдык. Акчаны салыш үчүн биз бул жака кирип, анан могу перезарядка деген жерден салып алабыз. Бул жерден адрести алабыз, ушул адреске акча которобуз. Бинанстан которулбайт, FaucetPay же Trust Wallet тен которуш керек бул жака акча. 5 доллар салып алганыбыздан кийин бул жерди басып, задание аткарабыз. Бир, эки, үч, үч задание аткардык. Азыр акчасын чыгарып көрөбүз. Снять деньги дегенди басабыз. 5 доллар салып, күнүнө 1 доллардан иштесек болот экен. Азыр акчасын чыгарып көрөлү. Мына, бул жерге 1 доллар деп жаздык, бул жерге адрести алып келип койдук, бул жерге паролду жаздык. Эми подтверждение ни басабыз. Азыр кайрадан жаздым, туура эмес жазып алыптым. Азыр чыгарууга коеюк. Мына, успешно кетти акчасы. Эми мына финансовый деген жерге кирип көрсөк болот. Мынакей, 1 доллар чыгарганыбыз турат. Азыр түшкөндөн кийин видеону улантам. Биздин балансыбызга келип түштү. Мына, 253 бар болчу, 254 болду дагы, 1 доллар 89 сом. 12ден 23 мүнөт өткөндө биздин балансыбызга келип түштү. Бир тарифин алыш үчүн 5 доллар гана салдык, күнүнө 1 доллардан иштейт экенбиз. Эми VIP тарифтер боюнча тааныштырып кетейин. VIP 0 тарифинде күнүнө 0,20 центтен иштейт экенсиздер, айына 6 доллар. Ал эми VIP 1 тарифине 5 доллар салып, күнүнө 1 доллардан иштейт экенбиз. VIP 2 тарифине 20 доллар салып, күнүнө 8 доллардан иштейт экенбиз. Андан кийинки VIP 3 тарифине 60 доллар салып, күнүнө 25 доллардан. VIP 4 тарифине 160 доллар салып, күнүнө 65 доллардан. VIP 5 тарифине 460 доллар салып, күнүнө 165 доллардан иштесек болот экен. VIP 6 тарифине 465, 960 доллар салып, күнүнө 965 доллардан иштесек болот. Калган тарифтер менен дагы VIP 7ге чейин бар экен тарифтер. Биз бул жерден эң кичинекей гана тарифин сатып алдык, себеби риск бар. 5 доллар салып, 1 долларын бүгүн эле чыгарып алдык. Ошол, достор. Анан албетте команда түзгөнүңүздөр жакшы. Бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылка ңыздарды аласыздар. Ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, сиздерге үч уровень ден акча түшүп турат. Акча салбай деле 1 доллар, минимальный акча чыгарып 1 доллар экен, күнүнө 0,20 центтен иштеп чыгарып алганга аракет кылып көрүңүздөр. Ошол, достор. Анан бул жерден админи менен байланышсаңыздар болот, бул жерден өзүңүздөргө ыңгайлуу тилди тандап алсаңыздар болот. Менде азыр пароль туура эмес жазып алып, проблема болду. Бул жерден паролумду алмаштырып алдым. Анан бул жерден өзүңүздөргө канча адам катталганын, командаңыздарды көрсөңүздөр болот. Ошо, достор, ушундай сайт. Риск бар, достор. Риск кылам дегендер иштесеңиздер болот. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салбаңыздар. Мен бул сайтка VIP 1 гана тарифин сатып алдым 5 доллар салып, анан күнүнө 1 доллардан иштеп жатам. Албетте, акча салаарда риск бар экенин унутпаңыздар. Тынч болуңуздар, бар болуңуздар, бай болуңуздар.